Сүйлө. Ассаламу алейкум, урматтуу Мустуунун көрүүчүлөрү, урматтуу ат көрөрмандар, жылкы сүйүүчүлөр. Туугандар, амансыздар. Бүгүн биз мына Бишкектин четинде, Пригородный айылында турабыз. Ушул жерде бир жигит бар экен. Мындай бир келишкен булактын аттары бар экен, туугандар, эки аты бар экен. Ошолорду тартып, сиздерге маалыматын бергени келип калдык. Азыр Адилет деген жигиттен маалыматты алайлы. Бери бургун атты. Адилет, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Сиздер жакшыбы, ден Жакшы, соолуктар? шүгүр, өзүңүзбү? Аттын күчтүүсү бар экен да. Аттын. Теги Корозо. күчтүү деп калдың, бул ат жөнүндө бир маалымат береличи. Ат бул эми Кандай ат бул? бизде эми мына Ачыдан чыккан Дакан деген аттын уругунан, Дакан прямой баласы. Жалал Абадтан. Жалал Абадтан. Белгилүү кудул Тынар акабызден чыккан мунун атасы. Атасы дагы бар азыр. Ушул учурда азыр бунун жашы азыр 3 жаш. Дакандын прямой балдарынан. Дакан прямой балдары. Энеси чоң бээ болгон, өтө чоң бээ. Англичанин аралаш. Таза бээден болгон. Аты өзү, ат дагы жакшы ат, чоң ат. Дакан өзү кыргыз жылкысы болгон ал, а? Кыргыз жылкы. Карабайыр. Бул деле эми Карабайыр деп койсок болот экен да анда. Карабайыр, Жакшы. таза Ат туугандар, карабайырдан. Гени күчтүү, мындай Гени линиясы катуу аттардан экен. Эми Дакан деген атты, туугандар, эми улакчылар, шабандестер баарыңыздар эле уксаңыздар керек, угуп билип жүрөсүздөр. Аябай күчтүү ат болуп болгон деп угабыз эми, легенда аттар да эми алар, а? Эй. Кыргыздын легендалары. Мына, туугандар, аябай сындуу экен негизичи. Сып-сыйда, мындай ден соолугу дагы мыкты экени көрүнүп эле турат. Таза да эми ден соолугуна жок, а? Ден соолугу эми сыртына көрүнүп эле турат өзүнүн. Жылтырап. Туяктары, туугандар, жаракат паракат жок экен. Таптаза бойдон. Сан эттери мына. Үстү, туугандар. Мына Колло үстүлөрдө экенбиз, ток. А? Ат багылып турган окшойт, а? Ооба, ат кудай кааласа эми жаңыдан минип атабыз. Азыр 3 жаш өзү негизи дакандардын эң чоңуна кирет. Дакандардын эң чоңу, таза дакандардын. Далили менен, Далили менен. далили менен. Жашы 3 жаш азыр. Жашы Күчтүү 3 экен да. жаш. Жазга 4 жаш болот. Бою канча чыгып калат бою? Бою 1.60тан жогору. 1.60тын үстү, а? 1.60 плюс, 1.65ке жакын бар. 1.65 Кличка койбодуңбу атка? Жок, кличкасы жок эми, кличкасы Дакан. Дакан деп эле койдуң. Дакан, а. Атасынын атынан эле. Аа, Мына, туугандар. Эми Дакан буну чоң аталары болуп кетет да эми, а? Мындайча айтканда. Чоң аталары. Мына, туугандар. А бунун Дакан өзүнүн деп коет атасы экен. дагы улакка өтө катуу жарап жүрөт. Азыр ушул учурда дагы. Өзүнүн атасы Тынар Курбаналиевдин атыбы? Ооба, ошодон чыккан. Ал ат дагы өзүбүздө эле азыр ушул жерде эле, өзүбүздүн акаларыбызда. Бишкекте эле, а? Бишкекте эле. Мына, туугандар, Дакан деген ат чыгып атат, жаныбар эми. Эгер ошол ата тегин тарткан болсо, улакты жарса керек, а? Жарат, кудай кааласа. Улакка салып көргөнсүңөрбү анча мынча? Улакка салдык. Кудай кааласа, келеси баргандары, чуркагандары жооп, Жооп, а? жооп. Болду. Ат жакшы суутун келтириш керек. Ат семизирээк экен, а? Бүгүн Ат чаппайт семиз. окшойбуз анда. Жок, ат чабылбайт азыр. Ат чабылбайт экен, туугандар, эми. Адилеттин айткан сөзүнө ишенебиз. Ат учкаяк дейт, туугандар, аябай зардалуу, анан мындай немеге, топко коркпой, жүрөктүү дейт. Жакшы ат экен. Тишин бир ачтырап экен, бир ачып көрөйүнчү. Тиши мынакей азыр жок. Таптаза бышты. 3 жаш. Болду. Көрүндү окшойт. 3 жаш бышты экен. Бир бастырчы бияка. Ушундай бастыра бер. Басын көрөлү. Мына, туугандар, Дакан урук чыгып атат. Өзүнүн кличкасы да Дакан. Бул да жакшы ат экен. Баасын канча дейсиң эми? Баасын эми Бул эми көптөн бери колуңдабы негизи, Адилет? Ооба, негизи ошо биздин колубузга келгендер эле көп болду. Тай кезинен эле. Тай кезинде силерде эми алиги гени күчтүү ат деп алдыңар да, а? Биз только ошо линиясы жакшы аттарды билебиз. Оңой акчага деле албасаңар керек, а? Акчасы да чоң акча алганбыз. Биз дагы өтө чоң акча алганбыз. Азыр канча дейсиң эми баасын? Азыр эми бунун баасы эми дакандардын эң чоңу болгон себебинен, ата теги күчтүү болгондон мунун 11 000 доллар деп коебуз. 11 000 доллар кеми бар, а? Кеми бар. Болду, мына, туугандар, Дакан урук чыгып атат. Экен деген атактуу аттын линиясынан экен. Дагы бир кайталап өтөлү, 11 000 доллар кеми бар, туугандар. Анан жакшылап соодалашсаңар, Адилет түшүп берет, э, Адилет? Түшүп беребиз. Кеми бар, албетте. Бул акыркы баасы эмес, туугандар. Доставка уюштуруп жолдорунан. Ден соолугу мыкты ат экен. Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан, ар тараптан чала бериңиздер. Мындай атагы алыска кеткен аттардын балдарынан алып калыңыздар, жакшы экен. Бул биринчи номердеги, туугандар, Дакан болду. Эми экинчи атка өтөлү, э. Экинчи ат дагы, туугандар, тектүү ат экен, аны да көргөзөлү. Мына, достор, экинчи атка кезек келди. Бул дагы, туугандар, экөө азыркы биринчи Дакан менен экөө мындай бир аталаш туугандардан экен. Бул дагы гени бир экен экөөнүнчү. Адилет, бул кандай ат болду? Бул азыркы быштыдан чоңураак бул. Бул 5 жаш жашы. Бою 1,62 чыгат. 60ка өлчөп алса болот. Экөө окшош экен, а? Экөө окшош, бир аттын балдары. Атасы бир экөөнүн, а? Атасы бир. Бунун кличкасы кандай? Бул деле таза эле Дакан. Бул деле Дакан. Эки Дакан чыкты деп коет экенбиз да. Буну чоң Дакан деп коем. А, чоң Дакан, чоң Дакан. Сарайдачы. Чоң Дакан, кичине Дакан. 5 жаш дедің, а? Бул 5 жаш. Жакшы. Кара байыр, туугандар, көрүңүздөр, жоон жолпу экен бул дагы. Денеси сыйда, ден соолугу таза экен, а? Ооба, ден соолугу таза. Туяктар, туугандар, Таза. таза экен, эч жеринде жаракаттар көрүнбөйт. Булардын мүнөздөрү кандай эми? Булардын мүнөздөрү өтө курч. Анан адамга бир аз эркерээк келет. Корсуракпы? Мингенде өтө тез кыймылдайт булар. Үстүндө жакшы мындай отурбаса, түшүп калышы да мүмкүн да. Бир бастырчы бияка, дагы бир басын көрөлү. Мына, туугандар, шыпылдаган. Бул эми 5 жаш болсо, улакка далай эле чапсаңар керек, а? Бунун улагы тамай. Тамай, а, гарантия? Улагы гарантия бунуку. Болду. Мына, туугандар, бул ат жашы боюнча чоң ат экен. Анан улакка такшалтып эле чаап жүрүшөт экен жигиттер. Кандай эми топко кирип чыгыштары? Топко киргендер да жакшы, чыккандар да жакшы. Анан чуркагандар да өтө тамай. Жеңил, а? Жеңил. Бир чаап көрсөк болот экен анда бүгүн. Болот. Ат даяр. Быйылкы эсебинен чаптыңарбы? Чаап эле атабыз. Чаап эле атасыңар. Чаап атабыз. Болду. Мына, туугандар, Дакан 2 деп чыгып атат. Ден соолугу мыкты, таза ат экен. Бир кыска кое берели анда. Ооба. Ылдамдыгын көрөлү. Кайсы? А, машалла. Туугандар, аябай учкаяк, жеңил чуркайт экен. Дагы бир кайтып койчу. Чаба бер, Адилет. Жаныбар. Мына, туугандар, таза улактын аты чыгып атат. Кара байыр Дакан урук. Жакшы ат экен. Чуркаштарын көрдүңүздөр эми, сөз жок. Улагы тамай экен жаныбардын. Үйрү барбы, Адилет? Үйргө коюла элек. Коюла элекпи? Үйргө коюла элек. Мына, туугандар, Бирок булар дыханиясы өтө деле эстүү, үйргө любой жерде жарайт. жакшы. Булар эми чоң ат экен, үйргө деле жараса керек, а? Жарайт, кудай кааласа. Кара байыр, туугандар. Баштарына эми сөз жок. Мына, туугандар, улактын атын алам десеңиздер, таза ушу гени күчтүү ат чыгып атат. Бияка бир бастыргын. Баасын айтып коелу эми. Адилет, баасын канча дейсиң? Мунун баасы жакын эле, арзан эле коебуз, мунуку жеңил эле. Мунун баасы 5000 доллар. 5000 доллар, а? Мына, туугандар, бул улагы тамай атка, туугандар, эми жакшы эле байым, жакшы түшүп бересиң дагы, а, кичине? Түшүп берем. Мына, туугандар, жакшылап соодалашсаңар, түшүп берет. Тектүү ат экен, жаныбар. Алып калыңыздар. 5000 доллар кеми бар. Мындай учкаяк ат аз да. Өтө учкаяк, оозу да жумшак, элпек. Улагына жооп дедің, а, болду. Улагына жооп. Улагына гарантия берди. Байланыша бериңиздер анда, туугандар. Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан, чалыңыздар, соодалашыңыздар. Мындай гени күчтүү аттарды алып калыңыздар. Адилет, жакшы аттарың бар экен анда. Соодаңа береке берсин. Силерге ийгилик, соодаңды берсин. Аман бол. Мустууну көрүңүздөр, туугандар. Лайктан басып, бөлүшүп кетиңиздер. Аттар жаккан болсо, чалып соодалашыңыздар.